Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу катталуучулар, кандайсыздар? 2025-жыл, бүгүн апта күнгө базар, 12-январь. Сиздерге Ноокат мал базарынан реалдуу бааларды, саануйларды, базардан чыгып аткан падаларды болушунча реалдуу бааларын көрүңүздөр. Урматтуу туугандар, ушул ноокаттык Хамза инибизге тез аранын ичинде ушул 2 миллион доллар экен, а 2 миллион доллар 170 миллион сом акча. Сейрек кездешүүчү мына сыма деген оору менен ооруп атыптыр. Ошого ноокатта ыктыярчылар жүрөт, а ноокатта ыктыярчылар жүрөт экен. Туугандар, аз болсо да салымыңыздарды кошуп кетиңиздер, тама тама көл болот. Ушул инибиз сакайып, айыгып, биздин арабызда жүрүштүктү насип кылсын. Туугандар, мейли, сакайып кетсин, өмүрүнү Аллайым берсин, жакшы болуп калсын чогулуп. Туугандар, тама тама көл болот, салымыңыздарды кош мамиле кылбай, салымыңыздарды кошуп кетиңиздер.